Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Зайнабидиновада жайгашкан мына ушундай беш этаждуу домдун биринчи этажынан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Мен турган жер Зайнабидинова, шаардын центриндеги райондордун бири. Домдун адреси болсо Зайнап 15 же Райымбеков 15 десеңиздер болот, бирок Зайнап 15 деп жазсаңыздар, картага мындай оңой эле чыгат. Зайнап 15 деп жазсаңыздарчы картадан. Так, сериясы 105. Анан мына домдун алдын бир көргөзүп коеюн сиздерге, өтө кеңири экен. Машиналарды токтотуп, өзүнчө бир детский площадкаларды кылып, сонун кылып алыптыр. Мына асфальт, мына баардыгы. Сатылуучу квартирабыз ордоңку подъездде, биринчи этажда. Тадж Махал бар го Зайнаптагы, ошонун эле артында экен. Тадж Махалдын артында, Зайнап 15. Достор, квартирага келип калдым. Ортоңку подъезд, биринчи этаж. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү. Сквозная планировка болот, билесиздер. Эки балкондуу, техпаспорту бар, коммуникация баардыгы иштейт, центральный тем более. Зайнапты билесиздер, шаардын так ортосу. Шаардын так ортосу, достор. Бул биринчи комната. Кондиционерлер бар. Өзү негизи мына жер балкон болчу. Ээси балконун чоңойтуп салыптыр дагы, мындай комнатаны чоңойтуп койгон да. Батарейкалар жаңы, стояктар жаңы, айнектер пластик, тем более решеткасы менен экен. Безопасный болот да. Ошол, достор. Биринчи комната болду бул жак. Конок бөлмө деп коет, а? Мына. Мына, достор. Көрдүңүздөрбү? Так, үчүнчү комнатага кирели, жүрүңүздөр. Батарейкалар жаңы, стояктар жаңы, эшиктер пластик. Мындай чоң балкону менен, билесиздер. Жакшы. Мынакей. Санузел, ванна деп коет буну. Санузел, ванна. Бул жак кладовка. И кухняга өтүп барайлы, жүрүңүздөр. Жеңелерибиздин офиси деп тамашалаша берем. Мына. Мына, достор. Раковина, унитаз, баардыгы бар экен. Ошол. Дагы эмне маалымат берейин? Лайктан басып коюңуздар. Тууган, урук, дос, жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрсүн. Квартира издегендер көп. Тем более мындай Зайнап шаардын центри деп издеп жүргөндөр дагы көп болот. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Лайктан басыңыздар, колдоңуздар, достор. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Үч бөлмө, түшүндүңүздөр, а? Ал жагы кладовка болот, эми ачып көргөзбөй эле коеюн. Баасы 75 000 доллар, кеми бар. Түшүрүп берет, туугандар, соолашасыздар. Тем более мына ылдыйы дагы баягындай паркет экен. Ламинат эмес дейт. Бул паркеттер жылуу болот экен, мындай калың болот экен. Ошону айтып койду да.